Урматтуу абалар, апалар, эжелер, агалар, саламатсыздар, кош келдиңиздер. Келген кадамыңыздарга гүл бүтсүн, дайым жакшылыктарда отурганда ушундай болуп насип кылсын. Мен ушул, билесиздер, анча эле көп шан шөкөттөрдү жакшы көрө бербейм. Мына кирип келатканда дагы баардык нерсе дагы Турсунбай бул сотто 3 күн ушундай болуп элди кыйкырта берип, дагы кыйкырткысы бар экен муну. Биз түз эле келип эле ассалому алейкум деп учурашып, ушундай эле сүйлөшүп кетип жүргөнбүз. Ушундай эле сүйлөшөбүз. Биз өзгөргөн жокпуз. Биз түз бойдон келатабыз. Дали болсо ошол түз бойдон кете беребиз. Урматтуу, рахмат. Урматтуу аксакалдар, урматтуу апалар, урматтуу эжелер, агалар, инилер, карындаштар. Биз шайлоодон дээрлик 11 күн кеч калдык. Бизди ар кандай шылтоолор менен кечиктирип, андан кийин уруксат берди. Бул жеңиш бүтүн Кыргызстандын жеңиши болгон жок. Бул жеңиш бүтүндөй кыргызстандыктардын жеңиши болду. Бизди шайлоо башталганга чейин Борбордук шайлоо комиссиясы ким депутат болот, ким депутат болбойт деп алар өздөрү чечкиси келди. Бирок жогору жактан ишарат болбосо, андай чечим кабыл ала алмак эмес. Кече алышта болдук. Ушу кишиге айтыптыр Исхак аксакалдар. Исхак, мына башка депутаттар өкмөттү мактап, ошолорго жагынып, көпүрө курдуруп атат, жолоңдотуп атат. Сен эмне кылып жүрөсүң деп сурады. Исхак Абсаматович айтып атат: каалайсыңарбы? Мен силердин үнүңөрдү жеткирбейм. Мен бийликти мактайм. Келем жолуңарга шагал төгөм, асфальт бастырып берем десе, бир топ ойлонуп туруп аксакалдар айтат: жок, ушундай эле жүрө бер балам дейт. Биз бирөөгө көз каранды эмеспиз да. Мына азыр көрүп атабыз. Кара Кулжадан келатабыз. Мырзакеде керемет жыйын өткөрдүк. Кара Кулжадагы жыйында биздин ушунчалык караңгылыгыбыз, биздин сабатсыздыгыбыз жыйын өткөрө турган көчөлөрдү айландырып, милицияларды коюп коюптур. Кишилерди өткөрбөй атыптыр. Коргон куруп алыптыр. Мен айттым эле Кара Кулжанын кулунуна: айылыңа эле барып байланып алчы айланайын. Биздин караңыздар, Өзгөн районун аласызбы? Баткен областын аласызбы? Ноокат районун аласызбы? Кече Кара Сууда болдук. Элдин баары жаркылдаган маанай менен тосуп атат. Кара Кулжаны ал азаматтар түрмөгө камап коюптур. Чыкпайсың дептир үйүңнөн. Мына куршапты караңыздар. Мына жерде гана бирөө илинип турат бүтүн Кыргызстан деп. Ушул көчө айланайын кетип тур го, Жалпакташ көчөсүнө чейин. Биримдиктин садага кеткир. Ушинтип биримдик курасыңбы? Ушинтип бириктиресиңби элиңди? Менин айылыма мен киргизбейм дейт. Менин айылыма киргизбейм деген жетекчилердин бүгүн кайда жүргөнүн көрбөй атасыңбы? Сокур болуп калдыңбы сен? Биз кандай максат менен баратабыз? Жогорку кеңешти 60 депутаттан ашырбаган жогорку кеңеш кылып курайбыз деп баратабыз. Биз Кудай кааласа ушуга жетебиз. Кече Кызыл Кыяда бирөө суроо берди. Силер ушул максатты ишке ашырыш үчүн канча мандат керек деп. 61 мандат керек деди. 61 мандат болсо, жогорку кеңешти да биз курап, өкмөттү да биз курап калабыз. Ошондо толук кандуу бир киши жоопкерчиликти алат. Ал партиянын төрагасы алат. Кудай ушул күнгө жеткирсин. Мадумаров дейт. Кээлер чыгып айтып атат. 3 машина менен жүрөт дейт. 3 машина не болуп калыптыр? Өткөндө мен Кадамжайга барсам 30 машина менен тосуп алдым. Мына кече Ноокатта болдум. Кара Сууда болдум. Эртең Кудай буюрса Жалал Абадка өтүп кетебиз. Аксы менен Чаткалга, Ала Букага баратканда мен катарлаган машиналар тосуп алып атат. Мен алар токто деймби? Жок. Же аларды эмне, аким кууп чыгып атабы Мадумаровду тосуп ал деп? Же милиция кууп атабы барып тосуп ал деп? Адамдын жүрөгү чыгып тосуп алды. Ассаламу алейкум, урматтуу өзгөндүк туугандар! Мен азыр Адахан берди сүйлөп атса, 3 жыл мурун ушул жерде Адахан президенттикке койгондо өзү келбей калып, ордуна мен келип сүйлөгөнмүн. Анда силер бир аз башкача элеңер. Кудай буюрса, жакшы жака өзгөрүпсүңөр. Мен какшап 1,5 саат сүйлөгөнмүн ушул жерде. Мен эки жолу Жогорку Кеңешке талапкерлигимди коюп көргөнмүн бир мандаттуудан. Бир жолу Баткенден, бир жолу Кара Суудан. Экөөнөн тең 7%дан добуш алганмын. Бир тыйын акча бербей, бир нерсе кылбай, 7% эл мага добушун берген. Эгерде Кыргызстан боюнча мени 7% эл поклонник болуп, артист катары сыйлап, чыгармаларымды сыйлап добуш бере турган болсо, 2 миллион адам шайлоого катышса, демек, бул 140 000 деген добуш болот экен. Ошон үчүн ушул 140 000 добуш бүтүн Кыргызстанга берилет. Кудай буюрса, Адахан айткан 61 добушту алабыз, сиздер шайласаңыздар. Мен өзүмдү дайыма 7% аброюм бар деп жүрөм, сыймыктанып жүрөм. 3% элдин астындагы аброю бар кишилер деле президент болуп жүрбөйбү азыр? Ага караганда мен эки эсе көп эмеспи аброюм? Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Шарипович Жээнбеков жакында айтты: «Шайлоо жөнүндө мен толук маалымат алып атам, баарын билип атам». Эгерде ошондой болсо, мен ачык эле кайрылып атам: Сооронбай Шарипович, бүгүн сиздин инилериңиз кылган иш аябай жаман иш. Андай кылбаш керек. Айылды тоспош керек, айылды приватташтырбаш керек, элге эркиндик бериш керек. Эгерде ушундай кайталанса, тагдырыңыз начар болот. Ошону эске алып коюңуз. Падышаны жанында жүргөн партиялар сактаган эмес. Алга Кыргызстан, Ак жол Кыргызстан, Ак жол, СДПК президент солкулдаганды бир секундда жок болушат алар. Анан биринчи катарда тепкилей баштайт. Ушуну дайыма эсине алып жүрүш керек да. Анан мен, урматтуу туугандар, суранат элем: бизге 140 000 добуш керек эмес, бизге биринчи орун керек, элдин көпчүлүк колдоосу керек. Ошондо биз барган жерде кылган аракеттерди ишке ашырганга мүмкүнчүлүк болот бизге. Ошондуктан мен суранып элем, бул жерде тең кылабыз деп кыйналбагыла. Берсеңер, баарыңар тең 8-номер бүтүн Кыргызстанга бергиле и башкаларды чакыргыла. Ушуга бөлүнүштүн кереги жок. Рахмат, Исхак Саматович, тилегиңиз кабыл болсун. Кыргызстандын Кытайга болгон карызын кантип төлөйт, карапайым элдин эсебиненби же сиздин эсебиңизден? Азыркы алып аткан, шайлоого деп берип аткан акчасы дагы сиздики. Кийин анан айтты го жанагы киши, мен эч кимдин алдында карызым жок деп. Карызы жок, себеби сиздерди сатып алган. Кандай карызы бар? Ушул сөздү айтпаш керек эле. Мамлекеттин жетекчиси башы жерге ийилгенге чейин элдин алдында карыз. Эгер Чубак ажы тирүү болгондо, сиз менен бирге шайлоого бармак беле? Айтайын дегеним, сиздин партия менен баары бара бере деген. Алдын ала чоң рахмат дейт. Чубак ажыны көзү өтүп кеткенден кийин эмне деп койсоң, кантип текшересиңер? Аллах бар. Адахан аке, эгер мен саясатка киреше турган болсом, мен сиз менен болом деген сөзү бар. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Куршап айылыбызга кош келдиңиз. Бир мисал, президенттик шайлоодо кимден сурасаң, биринчи жылы Куршапта баары сизди, Мадумаровду шайласа, анан кантип деги кишинин атын башкачараак жазыптыр. 9000ден ашуун шайлоочу бар Куршапта. Анан айыл башчы болушуп, кол чаап, биз жеңдик дешип сүйүнүшүп. Ошондо суроо: Куршап эли сизди, Мадумаровду шайласа, голостор деген бул добуш деген кантип башка талапкерлерге өтүп кетип атат дейт. Ошо кол чапкандардын касапатынан өтүп кетип баратат да. Биз 15 000 добуш алган жерден артындагы нөлдү өчүрүп, 1500 кылды бейинсаптар. Мына аны БШКнын баштагы төрагасы Акылбек Сариев чыгып жар салды, уктуңуздар аны. Эми ошого ушар бололу, баарыбыз өзүбүздү текшерели. Куршапка оорукана 100 орундуу эмне болду дейт. Билбейм, аны азыркы депутаттардан сураш керек. Мен айттым го, 11 жылдан бери жумушсузмун деп. Айнадан сураш керек. А мына жерде сүрөттөр илинип турган азаматтардан сураш керек. Дагы бир жолу келген кадамыңыздарга гүл бүтсүн. Аллах жараткан сиздерге эч качан өзүнөн башка бирөөгө муктаж кылбасын сиздерди. Улуу кыргыз журтум, ушул бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын иштерине ийгиликтерди каалап кетем. Биринчиден, ушуларга ден соолук берсин, дайыма жолдору шыдыр болсун, жолдоштору кызыр болсун, кызыр жылуу болуп жүрсүн ушуларды. Анан мен сиздерге суранып кетет элем, айрыкча энелерге садага болоюн, энелер, эжелер, сиңдилер. Ушул 1000 сом деген акча базарга кирсек бир сетка да толбойт. Ушул суранып кетем сиздерден, ушул добушубузду сатпайлычы, талаадагы балдарды ыйлатпайлычы. Ушул мен силерден суранарым. Урматтуу туугандар, мына бүгүн атака минибиз келип бизге өтө жакшы сөздөрдү айтып берди. Мен ушул жигитке каалоорум, ушул менин баламды ээрчитип, ушул шайлоого алып баратат. Мен ушул адакамга чоң ийгилик каалайм. Келечеги кең болсун, өмүрү узак болсун, жолдору чыдыр болсун, жолдошу кызыр болсун. Баардыгыңарга тынчтылык, аманчылык болсун. Кудай кааласа, 4-октябрда 8-номурду баардыгыңардан шайлаганга Кудай Таала силерге насип кылсын. Бар болгула, тынч болгула. Алдыңарга кандай жакшы ниеттер болсо, Кудай Таала жеткирген болсун. Аллаху акбар. Адамдар жанын берип, бабалар сактап келген айкын кыргыз элинде. Атыкан Кимсанбаевич Мадумаров. Бүтүн Кыргызстан. Бүтүн Кыргызстан.